Жөө жүргүнчүнү өлтүрө сүзүп качып кеткен айдоочу кармалды. 2025-жылдын 11-февралында болжол менен саат түнкү 3:50 чамасында Созак районунун Ички иштер башкармалыгынын Нөөмөт бөлүмүнө Созак районунун Ак Башы айылына бара жаткан унаа жолунда жолдун жээгинде белгисиз жаран денесинен жараат алып жатат деген маалымат келип түшкөн. Аталган дарекке Созак райондук Ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу жана жол кыймылынын коопсуздугунун камсыздоо кызматкерлери барган учурда азиат улутундагы 55-60 жаштар чамасындагы белгисиз жаранды белгисиз автоунаа сүзүп, жол кырсыгынан көз жумгандыгы жана белгисиз айдоочу окуя болгон жерден качып кеткендиги аныкталган. Бул факты боюнча ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүп, кылмыш иши суй электе кылмышка шектүү катары Сузак районунун издөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан Лексус үлгүсүндөгү автоунаанын 2001-жылы туулган айдоочусу кармалып, тийиштүү чара көрүү үчүн тергөө бөлүмүнө өткөрүлүп берилди. Көп кат алуучу бар блогерлер ушул өздөрүнүн кат алуучуларынын алдында өздөрүнүн укуктук жана моралдык милдеттүү жана жоопкерчилигин сезиш керек. Алар туура реклама атат, реклама кыла беришсин, бирок реклама кылган продуктуну мыйзамдуулугун, сапатын биринчи тактап, анан кийин элдерге рекламаласа, ал жагынан мен каршы болбойм. Ошон үчүн азыр финансылык алдамчыдан башка дагы ар кандай түрлөрү, билесиз, мына кое берет, дарылар, ар кандай дарыларды рекламалап атат. Ошонун баардыгын азыр ушуну бир айрыкча жоопкерчиликтүү болгон ошо блогерлер дагы өзүнүн жоопкерчилигин элдин алдында сезиш керек. Жардам беребиз, мен жардам берем. Мону жакшынакай кылып, фундаментин куюп, баягы жылда мына пескоблоктон забор кылып берели, моягын оңдоп берели, макулбу? Мен жардам берем. Көчөттөр эмне болду? Көчөттөр боюнча кечээ комиссия түздүк. Эртең дарактар алып бүтсөк эле, комиссия бус менен айланып жүрүшөт. Өзүнүн токой чарбаларды көмүп. Ошо менен эле. Так, могу чыгып кетиптир, э? Ооба, мына виноградник аласың. Анан мореки сливтерди карап керек да, балдар, мына карачы, мына такайраак мындай Хорошо. Дуал менен шекерек. Кустарникти алгыла, могу виноградник алынсын, э? Ооба. Толкун, көрдүңөрбү, э? Жер более менее порядок экен, э? Бул жол эметип болгон да бул, э? Так, биздики азыр жаңы жол ушул чыгат да. Ооба, эстакада. Эстакада. Мечиттин алдынан чыгат. Мечит алдынан чыгабы, көрөчү ошону. 150 метр жатат. Алдыргыла. Багытыны деле створ менен. Ооба, наркычы, оларчы? Үйүнө чейин, створго чейин алып. Ооба, мону мыйзам чегинде карагыла, мону экөөнү наркы эмеге такап койсун, а створун, э? Ооба, татака могу створго чейин алгыла, монун ичине барат, эме кылсын. Все, булар көпүрө түшсө кетет булар. Көпүрө түшсө кетет да баары. Как раз ушул жерде да. Да? Ооба. Биз азыр топография съемкаларын жасап, проектировкага баары немене бердик уже. Калган жерин иштеп салат. Анда могу тийбей турайлыбы, я? Биз буларды тийбей эле туруп турайлы азыр. Эртең көпүрө түшкөн сноско түшөт булар. Бияк түшөт да. Мал жерден чыгат да. Баары. Ушул жерден. Мону алып коелу, э? Буларды азыр алдырып турасың. Ооба, мону могу створго чейин алсын, бияка алып турсун. Тротуарды ачкан, ооба. Тротуарды Ачкан. ачкан, ооба, хорошо. Кийин бир жол кетет бул. Все. Алынат. Бул аябай бери түшүп кетти. Ооба, мону кыркып алгыла, мону кыркып алалы, моягынан чыксын мына. Мына кора турат, мына көрдүңбү, могу такта кылама, могу мондай. Мына лестницасын, мынанын эшигин ачып туруп эле, мынаны да окшой алып коюш. Жок, булар бир эле жерден түшкөн болсок болот, бирлешип коет. Эмне тосуп калып кетти? Жок, кара, мону алыш керек экен. Бул правительство жерден болуш керек. Мына жок. Ооба, бир эле жерден, бир эле. Так, мону алып, көрдүңбү, мына тягынан коюп койсо болот экен. Ооба, бир эле жерден. Тетиң дагы эмесин, могу кара, почти 1,80 чыгып кетти, алгыла. Могу бул эме курсаттын, карагыла дагы, мыйзамсыз болсо чалына. Кара, как раз мына бардак экен, карачы.